Салам, салам, урматтуу группа! Көптөн бери видео тартпай калдым эле. Бүгүн сиздерге менен өтө сонун продукциялар боюнча бөлүшмөкчүмүн. Андыктан сөзсүз түрдө лайк басып, поддержка кылып кетиңиздер. Эң эле алгачкы, эң эле важный, үйгө аябай важный бул биздин идиш жууган средстволор. Булар канчалык көп болсо, ошончолук жакшы. В общем, бул красный грейпфрут экен. Запахын көрөбүз. Запах вообще кайф. Бунусу, так, гель для мытья посуды дейт, в общем, типа кондицированный, ооба, гель для посуды, свежесть лайм дейт. Ушул лаймды вообще сүйөм да, чиркин. Андан кийинкиси, так, клубника с сливками экен. Бул ким сладкийди жакшы көрсө, ошолор үчүн. Кимиси бир аз острыйраак болсо, бул. Если кто то цитрус жакшы көргөн болсо, буну алыңыздар. Вообще булар өтө сонун да. Мындайча айтканда, бул еще 0+. Даже детский идиштерди жуусаңыздар да болот. Буну жуугандан кийин бизде обычно у кого то эми краны болсо, там көбүккө туруп чайкашы мүмкүн. У кого то краны жоктор бир эле сууга чайкайт, и анда дагы экинчисине чайкаса чайкалат, чайкалбаса жок. Мен булар менен жуугандан кийин идишимди бир эле чайкай турган болуп калдым, потому что бул бир эле чайкаганда прям сонун болуп, идишиң мындай кырч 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 болуп калат да, еще майлуу болбой и ошол эле учурда зыянсыз. Особенно бул даже 0+ деген үчүн зыянсыз, даже любой адам колдонсо болот да, даже детскийлерди колдонсо болот. И бул жерде азыр көрсөтүп кетейин да, каталогдо даже бар. Мынакей, бир бутылка равно төртөө деген. Бул мына бир бутылка төрт бутылкага тең келет экен да. Действительно ошондой. Мен өзүм аябай көп куюп жуугандыктан, бир средствону, ну, почти бир айга жеткизем да. А беркинде мыло андай мындай алганда бир жумада эле түгөнүп калат болчу. И мылону деле, по моему, азыр 30 сомго аласың. Жок, 30 эмес, уже 50 болуп калыптыр. 50 болгондо, ошондо 4 жума жууп турган болсоң, 200 сом болот. А буну сен прям 140, 150гө аласың да. Ошондо бул мына средство выгодный болуп калат. Азыр бир алып койсоң, зато бир ай нормально колдоносуң. И бул жакта уже новинкалары дагы бар экен. Бул уже 10-каталог. 10-каталогду заказ кылсаңыздар, могул үч крем, маска болуш керек, по моему. Так, витамины, в общем, так, освежающая маска для лица дейт. Ошо точно эле ушуларды подарокко аласыңар. Андан кийин эң сонун бул мыло для кухни. Особенно для тряпок жуусаң, вообще сонун болот да, тряпкаларың жыты кетип калат. Анан мен үйдө уюм болгондуктан, аны уй келип, сөзсүз ушул средствого жуйм, анткени бул средство прям жыттардын баарын удалять эткен үчүн мага прям аябай жагат да, жакшы көрөм. Сөзсүз алат элем, просто мына акыркы 2-3 неделя колдонбой калдым, заказ кетирбей калдым. Ошон үчүн түгөнүп калып, колдонбой калдым. Даже могул средствомду түгөнүп калса, мен этот кирсамды алып келип жууп турдум, чтобы ушул заказым келсин деп. Келгенде дагы уже бирөө алып кетип калды. Андан кийин могул эң сонун, бул бальзам для стопок деген, прям гладкие этот пяточки деп. Мындай көрсөтөйүн да. Өтө сонун, особенно жайкысын кимдин буту кургак болуп, тамандары жарылса, ошолорго өтө сонун жардам берет. Бизде мен өзүм да колдоном и ошол эле учурда жолдошум да колдончу. Последнее время түгөнүп калып, заказ кылбай калдык. Прям азыр ужас жарылып атат. И андан кийинки могул пятновыводитель. Бул мен одноразовый эле алып турдум, потому что кийинки каталогдо өтө арзан келет экен, өтө арзан келет экен. Мынакей, 279 сомдон акция менен. Бул мына чоңу, жидкий, 155 сомго. Мен могул обычно жидкийин колдончумун, потому что меники полуавтомат болгон үчүн буну куюп коюп, аралаштырып, ошол эле жууй берет эле. И баары белый шейшептерге аябай сонун жардам берет да, прям аппак кылып коет. Ошон үчүн эгерде балаңар болсо дагы, алып колдонсоңор болот, балдарга дагы мындайча айтканда зыянсыз. Бул Германиядан чыгарылат да. И ошол эле мындай кондиционерлери дагы бар, именно детский, для взрослых, для светлых тканей деп. Азыркы каталогдо могул подарка келет, могул эки парфюм. Бул жакта то, что выгодно, могул эки, могул самындан экөөнү алсаң бир, то есть экөөнү алсаңыз, каталог баасындагы бир самынга туура келет экен, 165тен келет экен. Эгерде экөөнү алсаңыз, экөөнү алганыңызда, в общем, экөө биригип 165 сом болот экен. Акция менен экөө биригип бир самын чыгат экен да. Мен өзүм көп эле алган болчумун, анан этот шаардан келгенче разбирать этип кетишти. Кайра өзүм барып Айпери алып келдим, чтобы кийинки средага чейин дагы жок отурбайын деп. В общем, бул каталогдо дагы жанагы этот средство для отбеливания ошол аябай арзан чыгыптыр. И могулар дагы экөө биригип 165 сом болот экен. Могул средстволор тоже 165тен экен. В общем, пайдасы нормальный экен да. Ошондуктан эгерде ушул каталогдо заказ кылам десеңер, ушуда заказ кылып, кийинкисинде төлөп, все равно могул эки, үч масканы подаркага алсаңыздар болот. Эгерде азыр ушудан алам десеңиздер, уже бүгүн заказ кылып, бүгүн эртең төлөп, могул эки средствону, средство эмес, женский парфюм, мужской парфюмду подарка алсаңыздар болот. Ошондуктан баарыңыздарга ийгилик, баарыңыздарды жакшы көрөм. Кстати, сонун жаңылыгымды айтып кетиптирмин. Менин 5 күндүк сабагымы айттым эле, ошого катышыңыздар, потому что уже адамдар катышып, сонун результат алып атат. Бул сабак только ошо Фаберликтегилер үчүн 100 сом болгону, 100 сом. Ошондуктан өзүңүздөр болбосо даже командаңыздарды чакырсаңыздар болот. Любой адамга любой моментте жакшы жардам тиет, даже бизнес боюнча, даже семейный, в общем, любой направленияда ушул жактан өзүн таап кетсе болот. Ошондуктан баарыңыздарды личкамда күтөм, баарыңыздарды жакшы көрөм.